Ассалам алейкум, жылкы сүйүүчүлөр! Ушу Абакандан келген кулун сатууга чыкты. Тору кашка, аркаңкы эки бутак келгенине аз эле убакыт болду. Буту, колу таза, урулган шиген жери жок. Кашкасын да көрсөтүп өтөйүн. Жана омургулору дагы өтө сонун келген тай. Толук көрүнүшү жана өтө курчу. Аркаңкы соорлорун да көрсөтүп коеюн. Куйругу эмнеге келте дегендерге, куйругун жолдо курсагы ачкандан башка кулундар жеп коюптур. Тайдын толук көрүнүшү, узундуктары, аркаңкы эки бутак, кашкасы бар. Доставкалар Кыргызстан ичи бар, коңшу өлкөлөргө дагы кылып беребиз, кудай кааласа. Соорлорун карагыла, алды арты бирдей кулун. Жана тайдын толук көрүнүшү. Жаныбар. Чалып байланышсаңар болот, эгез номерин калтырабыз. Акчасына келсек, акчасы 185 000 кеми бар. Чалып байланышсаңар болот. Аркасы карагыла, алды арты бирдей тай экен жаныбар.